гамбургер, шаурма, ушул сыяктуу нерселерди жеп кенен уктап жаткан адамдарга самса болобу, аш болобу жеп туруп, түнү саат 2:30 келип тортту жарымын жеп, аркасынан таттуу сууларды ичип, дымпыйып, ашказанды кыйнап, дароо төшөккө жатып уктап жаткан адамдарга эскертүү. Өзүңдү өзүң өлтүрөсүң. Жеш маселеси де. Да, бул жеп туруп, бетон кылып иштесең, калорияны эритсең, жеген нерсеңди сиңирип туруп уктасаң башка маселе. Маселе жок бул маселеде. Бирок жеп эле жатып алгандарга катуу эскертүүм, бул не десеңиз, бүгүн мекендешим. Тамакты дары сыяктуу жебесеңиз, эртең дарыны тамак сыяктуу жеп каласыз. Өтө өкүнүчтүү, бирок ачуу чындык да. Мисалы, врачка барсаңыз 3 маал дары жазып берди сизге. Сиз айтасыз да, кайсы маалда ичейин, кайсы бирини кеч ичейин, кайсы бирини эртеме ичейин, кандай жакшы, туура ошолорду сурайсыз го. Ошол сыяктуу жеп аткан нерселерди тандап, талдап жебесек, врачтар айткан, өзүбүздү адал көрсөтүлгөн тамактарды жебесек, эртең ишенип коюң өтө кыйын болот. Өтө кыйын болот. Адамдар 30 жашта дүйнө рекордун коюп атат. Спортсмендер Кыргызстандын желегин желбиретип, Кыргызстанды таанытып атат. Бизде Чыңгыз Айтматовдун чыгармалары Кыргызды таанытты, Манас атабыздын эпосу таанытты. Андан кийин эле азыркы учурда Ажыл Махмудов, Аллах разы болсун, өзүбүздүн самбисттер, күрөшчүлөр өтө күчтүү деңгээлде чыгып атат, туурабы? Ошолордун негизинде Кыргызстаныбызды көпчүлүгү тааный баштады. Мен эки жака көп жагам, бизди көбүнчө Chinese Кытай деп ойлойт, Russian деп, россиялыксыңбы деп айтышат, бирок кыргызсың десең көбү билбейт болчу да. Азыр эми спортсмендер аркылуу таанып атат. Айтайын дегеним, 30-40 жашта адамдар дүйнөнү багынтып атат, а сиз бүгүн 20 жашта семирип курсак коюп алгансыз. Бул уят нерсе. Наркотиктен дагы оор зыян нерсе бул, жеке менин оюм, шекер. Кухнябызда биз ар дайым чайканада тынымсыз жеп, бөктүрүп жеп жаткан, тортко кошуп, шириникке кошуп, ар нерсеге кошуп жеп жаткан сахар, шекер нерсеси. Шекер бул ак нерсе да, буну акчага сатып алабыз. Анан эң жаманы 1 тыйын пайдасы жок да, өтө зыян. Майдан дагы тез семиртет, майдан дагы тез карытат, майдан дагы күчтүү зыян берет бул шекер. Шекерден этият болуңуз, буну ак өлүм деп коет. Ак өлүм деп коет. Көрүнүшү аппак, бирок капкара болуп кетет да ичиңизге. 1 тыйын пайдасы жок. Ошондуктан шекер жешти токтош керек. Муну медицина тармактан изучать этип көрүң, китептерден изучать этип көрүң, жалаң зыян деген нерсесин гана табасыз да. Бул пайдасы жок нерсе. Ушул шекер жешти эле 40 күн токтотуңар да, канча килограмм арыктайсыз, канча өзүңүздү жеңил сезип каласыз. Дофаминди дароо көтөрүп, дароо түшүрөт. Эркектер жей турган болсо тестостерон 25%га түшүрүп салат. Өтө көптөгөн зыяндары бар. Эсептесек зыяны өтө көп. Айтайын дегеним, шекерди дароо токтотуш кыйын да. Азаздан барып токтотуш керек. Шекерди эле токтотсоңуз сиз өтө көп нерсеге жетип аласыз. Жөнөкөй мисал, 40 жашында Роналду көптөгөн медалдарды алып, көптөгөн ийгиликтерди багынтып атат. А сиз 20 жашта жөнөкөй лестницадан түшүп чыкканда көпүлдөп, өшүлдөп, деп демиңиз жетпей калып атат. Демек, жеген нерсеңизге маал беришиңиз керек. Аялдар дагы тез бырыштырат, тез карытат, сулуулугун жогото турган нерсе бул шекер мекендеши. Билесизби, косметика кылып жүздөрүндө самопал боеп, кукла болуп алган эже карындаштарыбыз бар, баягы кичинекей жалаң таттуу тортторду жеп жүргөн ресторан, кафелерде. Булардын ичи дагы, сырты дагы, менсулугу дагы кетип атат. Тынымсыз сахар жей берип, шекер жей берип. Болгону тышкы көрсөтмөсүн ошо косметикасы сактап туруп атат да. Бирок алда калыска барбай. Эртең 35ке чыкканда канча боюнса дагы тырышып бетине уруп бүткөн болот. Бүгүн жаштыгында, сулуулугунда кичине алданып, фигурасыга башкасына кызыгып пешонсон бериши мүмкүн эркектер. Эртең деген суроо бар да. Бизди өлтүрө турган 3 азык бар. Эң жаманы буну өлтүрүшүнүн зыяндыгын билсе дагы адамдар кайра күндө таттуу аппетит менен жеп атат да. Биринчиден, биз баардыгыбызга белгилүү болгон соус, кетчуптар, кошулма. Бул даяр оору да. Аким ага менен чай ичип отурсак, Аким ага айтат, бул кызарып турган нерселер не десем,
бул эми оору да, бесплатный оору чакыруу дейт да. Чындыгында бир пайдасы жок. Химиялык заттар да бүт. Химиялык заттар. Жебешибиз керек. Жебегенге аракет кылышыбыз керек. Калп эле оозубузга дофамин бериши мүмкүн, оозубузга рахат бериши мүмкүн, бирок кекиртектен кийин кадимгидей мушташ болот да организмибизде. Биринчиден ушул экен. Ал эми экинчиден азыр эле инибиз айтты жаңылыктардан. Бул Америкада чыгыптыр. Кадимки роллтондорду баягы таяк менен жейбиз, кашык менен жейбиз, а эми ошону дагы гамбургер, шаурма форматы чыгып атыптыр да. Уличный продукты гамбургер, шаурмага турабы? Ошол сыяктуу кылып жеңил вариант кылып эми роллтондорда чыга баштаптыр. Бул өтө чоң, бирөөлөр үчүн киреши акча, да, бул пайда. Кээ бирөөлөр үчүн чөнтөгүнө. Бирок ден соолугун ойлогон адамдар үчүн чындыгында өтө зыян нерсе. Өзү бир плов кылыңа 2 саат убактыңыз кетет. Жай даяр боло турган нерселер, таза нерселер, туурабы? Ал эми тез пайда боло турган, быша турган нерселер өтө зыян болот да адамдын ден соолугуна. Ошондуктан бул маселеде ойлонуңуз. Ал эми үчүнчүдөн мекендешим, алкогол кошулган бардык нерсе. Азбы, көппү айырмасы жок. Алкогол кошулган бардык нерсени токтотушуңуз керек. Ал шоколадда болобу, башка да болобу, аз процентте, көп процентте айырмасы жок. Алкоголу кошулган нерседен этият болуңуз. Бул өтө зыян сизге. 25-30 жаш аралыгы ушундай жаш. Бул учурда эркек киши же сынат, же өтө күчтүү көтөрүлөт. Боп кетет, мындайча айтканда, ийгиликке жетет. 25-30 жаш аралыгында эркек киши дүйнө менен эмес, жакындары менен эмес, достору менен эмес, душмандары менен эмес, өзү менен өзү күрөшөт. Өзү менен өзү раз-нараз калат. Бойдо болот, рингде болот. Бул учурда эркек киши же өзүн жеңип кетсе, өзүн кармап кетсе жакшы, кармабаса ичкиликке, аракка, сигаретке түбү менен кирип кетет. Бул учурда бардыгы жардам бере албай калган учур болот. Стресс пикке чыккан учуру болот. Ичиңиздеги жалгыздык бакырып жаткан учур болот да. Ошондуктан 25-30 жаштагы эркектерге эскертүүм, бул учурда сынып калышка акыңыз жок. Өзүңүздү кармаңыз. Өзүңүздү бекем эркиңизди ойготуңуз. Тамам. 3 фильтрди коюп ал. Ошондо эч качан кыйналбайсың. Биринчиден, кээ бирөөлөр ошондой арзыбаган кинодон, арзыбаган музыкадан өзүгө мотивация же отурган жеринен туруп ыргы берет да. Мен ушундай не көрсөм дагы өзүмө ички сезимдерге киргизбейм ал нерсени. Мотивация да берип кое албайм. Менде туруктуулук бар, ошондуктан мен жөнөкөй нерселерден мотивация же алсыздык же күчсүздүк албаймын да. Кээ бир адамдар бир кинону көрүп ыйла берет да. Ыйла берет. Жашоодо бир кичинекей белекке кубанып кетет. Жок, андай болбош керек. Жөнөкөй нерселер, ушул арзыбаган фильм сени сезимдериң ойноп коюп атса, сен демек өтө жумшаксың. Мен таасирлендире албайт да. Ал эми экинчи маселе бар, бир нерсени кыларда эч качан, мисалы алгебраны окуйсуң мектепте, геометрияны окуйсуң, биологияны кааласаң окуйсуң, себеби бул мектептин мыйзамы, туурабы? Ошол сыяктуу зериктим дейт бүгүн, жалкоолук кылдым дейт, кылгым келбеди дейт бүгүн кээ бирөөлөр. Жок, ошол нерселерди дагы предмет катары көрүш керек. Зеригишти дагы жеңе билиш керек. Ошо зеригишти дагы өзүңүзгө предмет катары көрүп кылышыңыз керек да. Зериккен учурда да кылышыңыз керек. Түшүндүрүп бериш мисалы сизге кыйыныраак болуп аткан болушу мүмкүн, бирок туруктуулук бул маселе. Кылышыңыз керек. Ал эми үчүнчү маселе көргөнүңө ишенип кете бербе. Ар бир нерседе уккансыңбы, көрөсүңбү, илимсиз адам ушундай көргөн нерсесиге, бир жолу уккан нерсеге ишенип кете берет да. Көптөгөн китептер жалган жазылган. Көптөгөн айтылып жаткан сөздөр сизге жалган. Баарына берекеде ишенип кете бербең, алданып калбаң. Текшерип көр. Фильтриңиз болсун демекчимин. Ар бир маселеде мекендешим. Адамдардан канчалык акылдуу боло баштасаңыз, күчтүү боло баштасаңыз, көп нерсени билгендигиңизден сиз билген нерсени алар билишпейт. Сизди түшүнгөн адамдар өтө аз болгондугуна байланыштуу досторуңуз, кесиптештериңиз, жакындарыңыз азая баштайт. Неге? Себеби сиз көп нерсени биле баштадыңыз, акылдуу боло баштадыңыз. Күн сайын сиз өзүңүздү ачып атасыз да мекендешим. Бул маселеде ойлонуңуз. Толтура гүлдөр. Бирок мусордо өсүп калган гүлдөн сакта. Бизге окшогондорго
тикени менен болсо дагы, кактус болсо дагы кол тийбеген тазасы керек. Тазаларга тазалар, арам жүргөндөргө арамдар, каалагандай жүргөндөргө каалагандай жүргөндөр туура келет. Жашоонун мыйзамы ушул, эрежеси ушул. Мекендешим, кактус болсо дагы тазасы болсун.